karolçudan soru otam, kayırdı, takta anamına de. Jaşı oturmuşka baylanıştuğu soru jaralsa, jarandar birinci gezekte jergilüktü biyliktin eşigin kağıt. Birok tileke karşı aymaktağı atkarı biylik organdarının kalktı teylödögü işi. Tolğu menen jöngö salıngan emes, barçu jeri sözün ugar adis jok. Aylası ketken kişi ökmöt ak uyga çeyin baruuga argасыз болот. Президенттин жана министрлер кабинетинин чечимдерин аткарууну контролдоо башкармалыгынын жарандардын кайрылуулары менен иштөө боюнча сектордун эксперти Чүй облусунда калкты тейлөөдөгү бир катар тармактын ишмердүүлүгүн текшерип, кемчиликтер аныкталды. Мисалы, Кемин райондук администрациясына келген адам кайда барып, кимге кайрылышты билбей убара болот. Мен сачымдан Karolçudan soru otam, kayırdı, takta anamına de, üçüncü etajda deydi, üçüncü etaj tapkı çıktı. Verdi, kabinetin nömeri üçüncü kalıttı, yazıp olsun, jaran üçün, tiyakı da biyakı kalıp olsun. Bu yerde turş gerek de buldu. Коомчулукта балабакчага карата арыздаттануулар көп. Көзөмөл кылган Алис райондогу балабакчанын шарты келечек ээлеринин тамак аш менен камсыздоо кандай жүрөрүн көрүп чыкты. Азык-түлүк сактаган кампада тез бузулуучу сосиска муздаткычта эмес жерде жатат. Жеткинчектердин азыгы белгиленген салмакта берилеби, ал дагы күмөн жаратты. Таразаны колдонобу же колдонобу? Алими райондук оорукананын бейтаптарды тамак аш менен камсыздоосу суроо жаратты. Ак халатчандар сакталган азык-түлүктү кампачыны эмгек өргүдө деген жүйө менен көргөзгөн жок. Муздаткычта сүт, эт, чогуу турушу эрежеге жооп бербейт. Негизи тиякта берди сүт, бышкан сүт. Бул жерде эттин эмесин билесиз, чики мага үйрөтөсүз да, жакшы билесиз. Бул жерде өкөт чогуу сакталганга болбойт. Бул нормалар сакталышы керек. Чүй районунда дагы калкты кабыл алып, үнүн угуп маселесин чечүүдө иши солгун болуп чыкты. Ишеним телефонуна чалуулар келип түшөбү. Ал журналга катталабы суроо туудурат. Дагы жакшы бул журналдар жоголуп кетпей, тарыхта калып тур. Аркив көрсөңүздөр болот. 18, 19, 20, 21, 22 4 жылда чакырган эмес да. Бул районго баш баккан адам кайсы жетекчиге кайда барарды билбейт. Анткени так жооп алууга мүмкүнчүлүк жок. А4-чү форматта жазылбай, мындай такта болуш керек. Экинчиден мунун мазмуну туура эмес. Ишеним телефондун номери туруш керек. Ишеним телефонубу? Алло. Ишеним телефонубу? Да. Кайсы кабинетте отурасыздар? Сарыөзөн өрөөнүндө калк эң жыр чайкашкан Сокулук районунда ички миграция көп. Ага жараша социалдык экономикалык маселесин айтып кайрылгандар арбын. Мында да коомдук кабылдама жогорку кабатта жайгашкан. Ал эми иш жүзүндө бир жылда 24 киши кабыл алганы белгилүү болду. Текшере келгенде райондун жарандарды тейлөө жаатында иш кагаздары так жана даана эместиги, башка бир катар кемчиликтер аныкталды. Менде силердин 8 айдын отчёту бар. А сиз айтып атасыз, жок, только 6 айдык бар деп. А эмне үчүн эгер ай сайын анализ кылабыз биз? Да. Ошо мага акыркы отчётуңузду бербейсизби? Бирде иш бар экен, бирок документтик жактан ошолорду тууралап жазуу кичине солгун экен. Коомдук кабылдамасы иштейт, бирок ошол эле учурда коомдук кабылдамага келген адамдардын Сокулук району үчүн өтө эле аз, 26 адам катталыптыр 9 айдын ичинде. Бул эң чоң район, эң проблемный район. Бирде социалдык экономикалык проблемалар өтө көп. Бирде мындан тышкары митинг, акциялар бирде байма-бай болуп турат. Бизге жеткен маалымат боюнча алар каттоодон өткөн эмес. Канча митинг болгон, канча акция болгон, канча маселе көтөрүлгөн, алардын маселелери кандай чечилген, ал жок. Мындан тышкары коллегиялык отурумдарда маселе каралган, бирок бул жарандардын кайрылуулары менен эмес, аткаруучулук тартип деген планга кирген экен. Ошол жерде баягы учкай башка маселелер менен аралашып каралган. Муну өзүнчө атайын Камилдин төрагасынын тапшырмасы бар. Циркулярдык кат областтарга бүт өкүлдөргө кеткен. Бул жерде бул каттын областтан келген келбеген азыр такталган жок. Жарандардын арыздары боюнча ушуну биз толук ошол арыздар боюнча иштешибиз керек, жоопторду беришибиз керек, жыйынтыгын чыгарышыбыз керек да. Системалык каттоо деле общий отдел аркылуу бүт каттардын баары өтөт. Эми конечно азыркы айткан бүт кемчиликтердин баарын биз жоюуга аракет кылабыз, ошол боюнча иштейбиз. Көзөмөлгө алабыз маселелерди. Сокулук районунда жер мунапысы боюнча кайрылган адамдын эсеби көп. Андан кийинки орунда социалдык маселелер турат. Мисалы, мал базардын турак жай өндүрүш объектилерине жакын иштеп жатканы жашоочулардын нааразычылыгын туудурган. Проблема у нас на сегодняшний день такая.
Маселе жаратканы биздин тоок фермага жакын мал базар иштеп жатат. Санитардык талапка ылайык аралыгы 1000 метр болушу керек болчу. Ал норма сакталбай жатат. Биз базарга келген башка канаттуулардан биздин тоокторго жугуштуу оору жугат деп кооптонуп жатабыз. Жашоочуларындагы үйлөрүнө жана суу топтомо жайына жакын жайгашып, элге ыңгайсыздык жаратууда. Август айынын акырына чейин көчөт деди эле эмнеге чара көрүлбөй жатат? Биздин негизи туура, ал жер туура, талапка жооп бербейт. Биринчиден тар. Экинчиден айылдын ичи, анан жолдордо базар күндөрү аябай пробка создавать этип отурат. Но бирок аны сөз чечүш керек. Азыр мүмкүнчүлүккө жараша болду. Себеби дегенде мурда 56 000 сотик жерде турса, 3 гектардан аш жерде туруп атат. Ошондо да чечилбей атат. Аны билебиз. Ну Кудай билсе 8 гектар жерге айылдан сыртка чыгарып атабыз. Эми бир аз мүмкүнчүлүк болсо азыр жылдырабыз, чечилет маселе. Сокулук аймактык оорукананын короо жайы иретке келтирилген эмес, имараттары эскилиги жеткен. Бул тармакка бюджеттен жылына 300 миллион сомдой бөлүнгөнү менен каражат кандай сарпталары күмөн жаратты. Бейтаптарга дарыланууга толук шарт жок. Суроомду дагы кайталайын. Жанагы 300 миллион сомдун бюджетиңиздин 60-70% айлыкка кетсе, ар жакта 30%, 35-40% жетет. Грубо говоря, чоң суммада акча сизде калып атат да, ошону рационально использовать этип, бул жерден мындан тышкары сиз спонсорский жардам аласыз. Бияктан алам, поликлиникадан алам, жазып беришет. Текшерүү учурунда ооруканага күнү түшкөн бейтаптар баары жакшы дегенден башка ооз ачкысы келген жок. Бирок директору боюнда бар аялдар акысыз текшерилет деп ишендирүүгө аракет кылганы менен эшикте жазылып турган УЗИнин баасы анын сөзүн төгүнгө чыгарды. Беременные, вот, например, поликлиника пришел человек. Бесплатно все. Все бесплатно? Беременные волос. Ну, вы и говорите, дальше. Что бесплатно, а прием УЗИ здесь прескурант висит. Боюнда барлар 243, боюнда жоктор 258. Чүй облусундагы Жайыл жана Москва райондорунда коомдук кабылдама ишеним телефон боюнча иш алып баруусу талапка ылайык келбейт. Жайыл районунда жашоочулардын арыз кайрылуусун кабыл алуу тар бөлмөдө жүргүзүлөт. Жарандар үчүн эч кандай терс таасирин тийгизбеш керек. Буларды силер убагында чечишиңиздер керек. Биринчи кабатта болуп, биринчи кабатта мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар да келиши мүмкүн. 5 киши келиши мүмкүн. Бир ай ылдын жарымы келиши мүмкүн ар кандай маселелер менен. Ошондуктан муну тез арада ушул мүчүлүштүктөрдү калыбына келтириңиздер. Коомдук кабылдама биринчи кабатта болуш керек. А бул жерде ушул жердеги жооптуу кызматкер эмгекти көргөйт экен. Бул чоңузга азыр приказ буйрук чыгып алыптыр. Москва районунда коомдук кабылдама үстүңкү кабатта жайгашып, аткаруу бийлигине иштеген кызматкер бекитилген электиги ишти аксатат. Биз өзүбүздүн штаттык бирдикке жараша мамлекеттик администрацияда 16 мамлекеттик жарандык кызматкер бекитилген. Атайын коомдук кабылдамага деген штаттык бирдик жок. Биз ошону оптималдаштырып, биздин башка адис юристке кошумча бекитип, ошону закреплять эткенбиз. Биринчи этажда жайгашпай, үчүнчү этажда жайгашкандыгы тиешелүү ыңгайлуу шарттардын бүт бары өзүнүн кабинетине бекитип бердик. Буюрса биринчи этажга коомдук кабылдама ачуу, ушул коомдук кабылдаманы биринчи этажга көчүрүп баруу боюнча тиешелүү иштерди алып барабыз. Президенттин номер 197 тескемесинде бекитилген коомдук кабылдамалар жөнүндө жобонун талабы боюнча мамлекеттик органдарда коомдук кабылдама түзүлүп, анда жооптуу адис отуруп, келген жарандарды кабыл алышы керек жана жанында телефон, журнал, компьютер жана башка жабдуулар турушу абзел. Мындай күтүүсүз текшерүүлөр дагы улантылат. Эгер калкты тейлөөдө иши чабал органдар аныкталса, чара көрүлөт. Улан Бектиканбаев, Азамат Кыдырдоктоев, Ала Тоо 24.